Кыргыздын жигиттери, жигиттердин гүлдөрү, силер менен мен, Ар Кыргыз. Азыркы моментте биз Дискордту жана Аркты кайсы жерден, кайсы жерден көчүрүбүздү баардыгы эле билет, Play Markеттен көчүрөт, бирок жазылышын мына мындай көрсөтөт. Play Marketке киребиз, Арк деп жазабыз, болду. Резко эле 2 гигабайт силерге көрсөтөт, көчүрө бересиңер. Берге 4төн оперативный память саат 8ге чейин жакшы да, мындай жакшы тартат, катпайт. Эгерде 4төн ылдый 3, анан 2 оперативный память болсо, уже эми слабый болуп калат да, эми катуу тартып, анан кийин ойной албай, анан кийин чыгып кетесиңер, жакпай калат. Так, андан кийин Дискорд. Так, муну өчүрөбүз. Дискорд чат болуп онлайн сүйлөшсөң болот. Жанагы WhatsAppтан сүйлөшөт го кээ бирлер, анан кийин экран капкара өчүп калат го, бул андай болбойт. Бул канча, бир 10бу же 20, 30бу, ошого чейин адам кошулуп алып ойной берсе болот да. Бир эмеде, серверде сүйлөшүп, общение кылып ойной бересиң, көп жазбай. Өзү Арктын ичинде жазат болгону, мындай убакыт жок да жазганга, уже башка Арктан башка башка жаза берет, анан кийин уже невозможно болуп калат да, анан жазгың келбей калат, бат баттан жаза берет. Аркка киребиз дагы, Арк көчүрүлгөн, менде көчүрүлгөн официальный баары. Азыр силерге мен көрсөтөрүм, серверде көрсөтөм. Азыр кайсы жерине барыш керек, кайсы жагында, Европадабы же ошол жагын көрсөтөм азыр, проблема. Так, Аркка кирдик, играть в Арк кылабыз. Бул жерде эки выбор турат: играть в одиночную игру деп турат, играть в мультиплеер деп турат. Оң жактагы бул онлайндар, сол жакта бул одиночный. Неофициальный сервер деп атасыңар ылдый жакты, могу жакты. Оң жактын ылдый жагында жазылып турат могу тип игры деп, PvE кыласыңар бул жерден, могуну которосуңар. Все эмес, көп эмес, PvE, сложность все кыласыңар. Бул жерде Азия, СНГ, анан кийин недоступно, анан кийин Европа бар. Фильтр поиска деген бар, бул жерге жазасыңар К Г, все, ушинткенде чыгат. Могу пинг 100 дейт. Бул жерде азыр биз канча, бир 9, 10 адам барбыз да уже. Кечээ мен Кайрат, брат Кайрат, кечээ мен комментариимде жазып калды, менин серверим бар деп. Ошонун серверинде азыр чогуу ойноп атабыз серверде. Анан кийин ал өзүнчө видео болот ал. Бүгүн силерге ошол кантип үйрөтүп коеюн, кайсы жагынан басканда, кайсы жеринен эметкенде таба алабыз депчи, мына суроолор болот го, ошого жаба турган видео кылып атам да. Мына аз эле адам ойнойт, жалаң кыргыздар жерде, эч ким орустар жок, американецтер жок, читерлер жок, жалаң өзүбүз таза ойнойбуз, кыргыздар только. Бизге пароль керек. Тилекке каршы, силерге бирден көрсөтө албайм, эмнеге дегенде башка орустар, американецтер, читерлер келип алып, бул жерден мен азыр пароль жазганымды көрүп коет по любому деле. Ушу менен бүтүрөбүз биз видеону, анткени Дискордто калтырабыз буюрса, ушу комментарий алдында, видеонун алдында биз калтырып кетебиз, кайсы серверде, кайсы Дискордто ойнойбуз. Ошо менен коштошобуз, макул.